Ассалому алейкум, жалпы катталуучулар жана мекендештерим! Мен Өзгөндөмүн бүгүн. Өзгөндөн сиздерге дагы да болсо баягы алтын базарды обзор кылайын дедим. Мына, алтын базарды билесиздер, а өзгөндүктөр болсо билишет. Мына жерде, мына, эң жакшы алтындарды көрсөтөйүн сиздерге. Мынакей, бисмилля деп эле мына шакектерден баштайлы. Көрүңүздөрчү, аябай сонун шакектер бар экен. Базардамын жана сүрөтүн көрдүңбү? Унутуп келе бериптир да атам, мына балдар албай келе бериптир. 941 экен жарым. Шашпай тарт, акырын тарт депсиздер. Мына, шашпай тартайынчы бүгүн. Товар Мынау. келген экен бүгүн, ыраса пытырап калдык эже. Мынау аябай жакшынакай. Эртең тез ылдамдан салып, бир саатта келет. Сонун шакек экен ушул. Мынау кызыл көз канча болуп калат, тейзе? Акчасы бул 19 Бир эки 41 экен, 19.41 болсо. Азыр мына бошоп айтат, азыр эсептеп айтып берет. Где-то около. Мына капля деген Кичине эле сен алтындын тройканын эмеси, чоңу келиптир. Өткөндө кичинесин тарттым эле го сиздерге, азыр чоңу келиптир, мына. Мынакей. Алтын кымбаттап кетиптир, досум. 6,5дан эле берем деп алам десең ошондо, бирок кымбаттап кетти бүгүн. Силер аса лом көтөрүлүп, алтын кымбаттап, базарда пул болуп. Аябай сонун алтындар экен. Сонун эле дейсиң дейт. Сонунду сонун дейбиз да, эмне дейбиз аны? Мына. Мынау да аябай жакшынакай экен. Мен алам, алдыра бер десең, мен эртең алдырам. Мына сары алтын сурагандар, мыналар сары алтын экен, эжелер, кыздар, келиндер. Келсең мен жака, ооба. Мынау ушу капля деген дагы сары алтын экен. Мына, сары алтын жарашыгы аябай сонун турат го. Мынау кара көздү бирөө сурады эле өткөндө, кыздар. Мынауну канча дедиң эле? 125. 125 экен мынау комплект. Мына, мынау да аябай сонун экен. Мынунун бир экөөнүн баасын айтып койчу эме. Мынау канча? Алар комплекттери 47 000, 50 000 болот. Шакеги менен? Ооба. А, шакеги менен мына 47, 50гө барып калат экен. Ушундай болот. Эми мына каплянын чоңучу? Капля чоң эмес, ол билбейм, ошону граммга коюп. А, граммдап коюш керек э. Мынакей, көрүңүздөрчү. 32ни дагы алып койчу. Жемчуг бар экен, мына. Канча чыкты дедиңиз? 4.32.